Жаңы ноқат МЧС қызматкерлері түшті. Бүгін бізде МЧС қызматкерлері біздің өзіміздің жарандар, балдар бардығы бірігіп ушул татаал жолу менен жол жабылып калгандыгына байланыштуу. Татаал жолу менен 8 саат 10 саат жол жүрүп 150 адамды ушул жолу менен алып түштү. Андан сырткары МЧС менен байланышып вертолет чакырып оорукчандарды жашы өткөн карыларды эки рейс вертолет менен кулатып айыл өкмөтүнө жеткирди. Ушул жигиттерге Алла ыраазы болсун, МЧСнин кызматкерлерине, биздин мына местный балдарга, общий куткаруучулар 12 МЧС кызматкери 30-40 биздин местный балдар баардыгына Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү мына акыркы потоктогу балдарды алып түштү, өздөрү дагы эсен аман. Кудай буйруса азыр мына түшүп кетип атабыз. Рахмат жигиттер чоң.